Ассалому алейкум, достор! Бүгүн 9-апрель, саат 6 болду кечки. Биз реестр жөнүндө группаны ачтык, достор. Азыр мен ссылканы бул жерге калтырамын, кошулуп туруңуздар. Кошулгандардын баардыгы ссылка менен өзүн текшерди, МВДнын ссылкасы менен көбү чыгышты автоматически. Бирок ишеничтин кереги жок. Бүгүн, эртең текшеребиз. Эгер эртең же бүрсүгүнү кайра пайда болуп калсаңыздар реестрде, анда чечкени аракет кылабыз. Баардыгы бекер, достор. Азыр именно ушул ситуация аркылуу лже юристы якобы жардам беребиз деп, бирок консультациясына 3000 рубльдан 5000 рубльга чейин алып жатыптыр. 20 000, 50 000, 40 000, 60 000ге чыгарып берем дегендерге ишенбеңиздер, потому что реестрге кайра эле түшүп калыш ыктымалы бар. 30-апрелге чейин Сахаровадан, медицинадан өтүңүздөр, трудовой договорду жасатыңыздар. Азыр группа.